Videomuzun teması naturalдык сандар, naturalдык сандардын окулушу жана жазылышы. Сабагыбыздын максаты бүгүн силер naturalдык сандар, алардын окулушу жана жазылышы боюнча жаңы билимге ээ болосуңар. Naturalдык сандарды класстарга, разряддарга бөлүүнү үйрөнөсүңөр. Ошондой эле ар кандай деңгээлдеги көнүгүүлөрдү иштей аласыңар. Күнүмдүк жашоодо naturalдык сандардын кездешүүсү боюнча мисалдарга токтолосуңар. Анда балдар, бүгүнкү жаңы теманы эң жөнөкөй суроо менен баштап алалы. Сүрөттө канча калемсапты көрүп турасыңар? Силер буга чейин нерселерди саноону үйрөнгөнсүңөр. Кана балдар, сүрөттө канча калемсапты көрүп турабыз? Азаматсыңар, 9 калемсапты көрүп турабыз. Ал эми кийинки суроо, силер канча алманы көрүп турасыңар? Кана балдар? Ооба, 3 алманы көрүп турабыз. Ошондой эле текчеде канча китеп бар? Азаматсыңар, 8 китеп бар. Балдар, мына ушул саноодо колдонулуучу сандарды натуралдык сандар деп атайт экенбиз. Бүгүнкү биздин жаңы темабыз натуралдык сандар. Дептериңерге эрежелерди жазып отурууну унутпагыла балдар. Саноодо колдонулуучу сандарды натуралдык сандар деп атайбыз. Натуралдык сандардын жыйындысын n тамгасы менен белгилейбиз. n барабар 1, 2, 3, 4, 5 жана башка чексиз. Эң чоң натуралдык санды аныктоо мүмкүн эмес. Анткени натуралдык сандардын көптүгү чексиз. Мисалга ала турган болсок, балдар, каалагандай бир натуралдык санга бир санын кошо турган болсок, андан чоң дагы бир натуралдык сан пайда болот. Демек, эң чоң натуралдык санды аныктай албайбыз. Эң кичине натуралдык сан 1 саны. Эскертүү балдар, 0 саны натуралдык санга кирбейт. Каалагандай натуралдык санды жазууда төмөнкү 10 цифраны колдонобуз. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Демек балдар, математикадагы каалагандай натуралдык сан мына ушул 10 цифранын жардамы менен жазылат. Эгер натуралдык сандарды жазууда 2 цифра колдонулган болсо, анда ал 2 орунду сан. Эгер 3 цифра колдонулса, 3 орунду сан, 4 цифра колдонулса, 4 орунду сан болот. Мисалга ала турган болсок, балдар, 18, 27, 56 булар 2 орунду сандар. 135, 248, 654 3 орунду сандар. 1356, 5780, 2964 булар 4 орунду сандар. Башкача айтканда, бул жерде 4 цифра колдонулуп жатат. Ошондой эле балдар, натуралдык сандардагы цифралардын мааниси алардын жайгашкан ордунан көз каранды болот. Мисалга ала турган болсок, балдар, бир эле 5 цифрасын алалы. 5 цифрасы 1 орунду санда бизде бирдикти түшүндүрөт. Ал эми 2 орунду санда ондукту, ал эми 3 орунду санда жүздүктү, 4 орунду санда миңдикти, ал эми көп орунду санда 10 миңдикти түшүндүрөт. Балдар, бүгүнкү темабыз көп орунду сандарды туура окуу жана туура жазуу боюнча улантабыз. Дептер ручкаңарга эрежелерди жазып отурууну унутпагыла балдар. Көп орунду санды туура окуу үчүн төмөнкү кадамдарды жасоо керек. Биринчи, санды солдон оңду карай 3 цифрадан группаларга бөлөбүз. Экинчи, оңдон солду карай ар бир группанын классын кошуу менен окуйбуз. Үчүнчү, эгер группадагы цифралардын баары 0 болсо, анда класстын аталышын атабайбыз. Мисалга ала турган болсок, бизге төмөнкүдөй көп орунду сан берилди. Көп орунду санды туура окуунун биринчи шарты боюнча санды солдон оңду карай 3 цифрадан группаларга бөлөбүз. Биринчи группа, экинчи группа, үчүнчү группа, төртүнчү группа. Балдар, силерге айта кетейин, мына ушул бөлүнгөн ар бир группа солдон оңду карай класстарды түзөт. Мисалга ала турган болсок, 286 бирдиктер классын, 0 сандары миңдиктер классын, 389 миллиондор классын, 15 миллиардтар классын түшүндүрөт. Ошондой эле ар бир класс өз ичинен бирдиктер, ондуктар, жүздүктөр болуп бөлүнөт. Ал эми кийинки класстын разряддары миңдиктин бирдиктери, миңдиктин ондуктары, миңдиктин жүздүктөрү деп окулат.
миллиондун бирдиктери, миллиондун ондуктары, миллиондун жүздүктөрү. Миллиарддын бирдиктери, миллиарддын ондуктары, миллиарддын жүздүктөрү. Эми балдар, көп орунду санды туура окуунун экинчи шарты боюнча санды мына оңдон солду карай классын айтып, ошондой эле группаны кошуп окуйбуз. Мына группа 15, классы миллиард. 15 миллиард 389 миллион. Эгерде бардык группадагы бардык цифралар 0 болсо, классын атабайбыз дедик. Миңдиктер классын атабаймын. 286. Демек, бул көп орунду сандын окулушу 15 миллиард 389 миллион 286. Балдар, дептериңерге жазып алгыла. Андан кийинки көнүгүүгө көңүлүңөрдү бургула. Көп орунду санды туура окугула. Бул үчүн санды туура окуунун биринчи шарты боюнча солдон оңго карай 3 цифрадан группаларга бөлүп аламын. Мына балдар. Андан кийин санды оңдон солду карай классын кошуп окуймун. 215 миллиард 389 миллион 54 миң 286. Азаматсыңар балдар. Эстеп калдыңарбы? Мына ошондой эле кийинки көнүгүүнү өзүңөр аткарганга аракет кылып көргүлө. Көп орунду санды окугула. Бизге төмөнкүдөй көп орунду сан берилди. Бул көп орунду санды туура окуш үчүн эң биринчи кадам кандай кадам жасайбыз? Санды солдон оңду карай 3 цифрадан группаларга бөлөбүз балдар. Мына 3 цифрадан группаларга бөлөбүз. Экинчи, оңдон солду карай ар бир группанын классын кошуп окуйбуз. 383 миллиард 365 миллион 409 миң 707. Азаматсыңар балдар. Кийинки көнүгүү төмөнкү көп орунду санды туура окугула. Ал үчүн биринчи, солдон оңду карай 3 цифрадан группаларга бөлүп алабыз. Азаматсыңар. Экинчи, оңдон солду карай ар бир группанын классын кошуп окуйбуз. Эгер группадагы цифралардын баары 0 болсо, анда класстын атын атабайбыз. Анда 63 миллиард 9 миллион 50. Миңдиктер классын атаган жокмун, көрдүңөрбү балдар? 63 миллиард 9 миллион 50. Азаматсыңар. Дептериңерге төмөнкү санды жазгыла. 1/3, 0, 100/9 болгон санды дептериңерге жазгыла. Демек, 1/3, 0, 100/9. Бул деген 903 саны. Ошондой эле кийинки көнүгүү 100/5, 10/8, 1/0 болгон санды жазгыла. 100/5, 10/8, 1/0. Бул деген 580 саны. Ошондой эле кийинкини жазгыла. 1/1, 10/4, 100/2, миңдиктин 1/3 болгон санды жазгыла. 1/1, 10/4, 100/2, миңдиктин 1/3, 3241 саны. Ошондой эле балдар, натуралдык сандар, так сандар жана жуп сандар болуп бөлүнөт. 2ге так бөлүнбөгөн сандарды так сандар дейбиз. Мисалга ала турган болсок, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13. Мына ушундай сандар 2ге так бөлүнбөйт. Демек, булар так сандар. Ал эми 2ге калдыксыз бөлүнгөн сандарды жуп сандар дейбиз. 2, 4, 6, 8, 10, 12 деген сандарыбыз, булар 2ге калдыксыз бөлүнөт. Демек, бул жуп сандар болуп эсептелинет экен балдар. Эсиңерге сактап калгыла. Ошондой эле балдар, натуралдык сандарды кемүү тартибинде жана өсүү тартибинде жайгаштырууга болот. Натуралдык сандарды чоңунан кичинесине карай жайгаштырууну кемүү тартибинде жайгаштыруу дейбиз. Мисалы, 96, 76, 54, 32, 23 жана башка. Өзүңөр байкагандай, эң биринчи чоңу, андан кичинереги болуп кемүү тартибинде жайгашып жатат. Ал эми натуралдык сандарды кичинесинен чоңуна карай жайгаштырууну өсүү тартибинде жайгаштыруу дейбиз. Эң кичинеси 12, мисалы,
28, 45, 67, 76 болуп өсүү тартибинде жайгаштырылып жатат. Бул жерде мисалы гана 12 деп калдым. Ар кандай көнүгүүлөрдө ар кандай кичине сандар берилиши мүмкүн балдар, эсиңерге сактап калгыла. Мисалы, кемүү тартибинде жазылган сандардын иретин көрсөткүлө балдар. Кайсы жооп кемүү тартибинде жазылган? Кана балдар, мисалга ала турган болсок, демек В вариант туура эмес, Б вариант туура эмес, ал эми А варианты туура. Башкача айтканда, эң чоңунан кичинесине карай жайгаштырылган. 155, 99, 74, 50, 33 бул кемүү тартибинде жазылган сандардын ирети. Балдар, ушуну менен бүгүнкү натуралдык сандар жана алардын окулушу, жазылышы жөнүндөгү жаңы темабызды жыйынтыктайбыз. Бүгүн силер саноодо кандай сандарды колдонобуз деген суроого жооп бердиңер. Натуралдык сандарга мисал келтирдиңер. Натуралдык сандарды жазууда канча цифраны колдонобуз алар менен тааныштыңар. Жуп жана так сандар деп кандай сандарды айтабыз алар менен тааныштыңар. Натуралдык сандарды жазуудагы биринчи 4 класста атаганды жана ар бир класстын разряддарын эсиңерге сактадыңар. Көп орунду санды кантип окууну үйрөндүңөр балдар. Үйгө тапшырма. Силер ооз-2 мына ушул сандарды окуп, WhatsApp'тан мага голосовой кылып жөнөтөсүңөр. Андан кийин балдар, үйгө тапшырма китебиңердеги